Кара Булакка башындан 12 акын келди эле. Эйде. Алардын уккан жандар кубанды. Алтоосу калып карачы, бүгүн жарыкытып жатат финалды. Эй бали. Жөлөгөн Кудай, элим бар, эми мен дагы жөн эле карап турамбы? Кара Булакка келгенде карачы, каруу күчүм чыңалды. Эл алдымдан ыр кылып, ар кандай сөздү тындырып, карачың ар кандай ырды сыналды. Эй, тоолоргоң, эй, болгон чоң сүйүү, карачы, мени даң алдыңкы топко чыгарды. Башындан аба деп келди Жумадилдей агамды. Баарысы сизге баш бакты. Финалга чыккан акындар баарысы ата деп айта башташты. Финалга калдык чукундап, Кутман экөөбүз муну чоң ата деп алсакпы? Баба. Бирок кээ бирөөң ырдап жатпайбы? Кээ бирөө дүрүтү түшүп, калкымдын кол чабууң үчүн ырдашат. Кутман менен туратың нарыктан салбас акында, булар ой табууң үчүн ырдашат. Баарысы сүйгөнүн айтып ырдашты, сүйүүсүн айтып жыргашат. Кутман экөөбүз келген соң бүгүн кырлардын айтып ырдасак. Кагылайын Кутманым, эмиң айтыш деген айтышта, айтыштын жолун баштайын. Таамай келдиң маңдайгаң, эми тартыштын жолун баштайын. Бул чоң айтышка көнө элек, жаңыдан чыгып жатпайбы мына чоң байгеге, чоң ойлорду бере элек. Сөз гүлдөрүн тере элек, далай байгелерди жеңелек. Куураган ушул Кутманым тиги Нурсултан досунан бөлөк көрө элек. Нурсултан менен бир гана кыдырып жүргөн кезегиң интернеттин кырларын. 2 жылдан бери айтыштарыңды көп көрөм, жалаң аялыңды ырдадың. Аялым андай мындай деп таптакыр эле тынбадың. Уш жагынан салыңыз түгө. Бардык жагын ырдап олтуруп, ал тургай ич кийимине чейин ырдадың. Мен көкөлөтөм баркыңы, даңдаймын дедим даңкыңы. Айтып жаткан сөздөрүм бобу Азиз сага жактыбы? Аябай. Каалаган кийимдерин ырдаткан, эй, Кутман, аялың кандай бактылуу. Ал эми мен так эле мындай кезинде кары тоолор менен баскамын. Карышкыр ичик жамынып, жалаң кары тоолордо жаткамын. Бул картошкаң алып келем деп шаардан комоктон ары баспадың. Такымымды жорутуп, далай тайлардын алыс чапкамын. Ал тай чабым жерге, Кутманым, таманым жоруп калат деп жалаң такси менен каттадың. Мен боз үйдүн ичинде Санжыра баба тарыхын укчу элем аталардан күн түндөп, бул музоо менен иши жок, азыр мультфильм көрөт үлпүлдөп. Мен кымыз ичкен баламын, тетиги кырларда кызыл кымызга кызып алганда менден кызык кызык ыр кетет. Або ухлор суу менен чоңойду, бул кымыз ичип алганда ыр эмес, бунуку шыр кетет. Мен сыркоолоп калган маалымда. Сары май менен сүт ичкем. Богу Кутмандын аппетити жоголсоң, аптеканы бүт ичкен. Эми, Кутманым, бери келиңиз. Келдим, келдим, келдим. Бул чоң бүлөнү күтө элек, чоң дайрага түшө элек. Чоң дайрага түшсө да, бирок чолпондой көктө сүзө элек. 2 жылдан бери карай эрги балчы сен далай, 2 жылдан бери карай курагыр катынын мактап бүтө элек. Анда Кутман Садыбакасовдун жообуна назар буралы. Калай, калк, барсыздарбы? Укемдин көрөрмандары барбы? Эми жооп берем бизге. Ал ырас, мактап жүрөм аялымды. Акындыкка жарашпас мен алдасам, бирок сен деле мактап жүрсүң аялыңды. Сага деле жарашпас сен алдасаң. Ой, калкым үчүн, мен үчүн дагы уят, кашында катуу жоопту бере албасам. Ой, ич кийимден бериң айтып ырды кылдың, эми жарашпас жакшы мен төгө албасам. Катынымды мактабай кимди мактайм? Катыным бергенди сен бере албасаң. Ой, мен сизден мындай кордук күткөн жокмун, мен эч кимге мынчалык түткөн жокмун. Болгону жакшылык бар ойлорумда, жамандыктын кемесинден эй сүзгөн жокмун. Ой, анан мен айран ичтим, сүт ичтим деп баарын айтат. Ой, мен деле бул калаада бүткөн жокмун, мен да бир Нарындан келген жигит элем. Мен сизден мындай сөздү күткөн жокмун. Бүркүттүн уясындан уктаган мен бүгүн эле балкондон түшкөн жокмун. Ай, Баракелде, сөз эмес бекен. Калкым, сүлгү болуп кетким келди бүгүн мында. Суу болгонун көргөндөн иреңиңдин бар болгун менин сүйгөн асылдарым. Башымды төмөн төмөн иемин миң. Аруң эл, ак батасын берип турсаң, аруусун айтам мен да тилегимдин. Кан денемде жүгүрүп турган кезде каруусун сага арнайм билегимдин. Даанышман эл биздейдин акын кылган дабышын да сага арнайм жүрөгүмдүн. Ай, кыргыздар акындарын байрак кылат, ал акындар эл жерин сайрап турат. Агам, агам деп жөн эле сыйлай бербей, иниси даң анда сандаң айбат кылат. Бирок бүгүн темабыз тоо болгон соң, акылым тоо тараптың арбап турат. Тоону сүйгөн кыргыздар тоо деп жашайт, тоону ким булгаса, тооң арбак кылат. Тагдыры таш талканын чыгарганда, кыргыз таянып асказосун балдак кылат. Бабам кыргыз жер казыгы тоо деп айткан. Ушул сөз ар бир жандың арбап турат. Эгер чындап тоо жерге казык болсо, анда ала тоо бүт дүйнөнү кармап турат ай. Эй, баракелде, сөз эмес бекен, бали. Ой, туке, калыстарда сүйбөйбүң эл дегенди, кара карга сүйбөйбү жем жегенди. Биз дагы үйрөнүп жатабыз го жакшыр менен агайынды термегенди. Мен да сизге кезекти берейинчи, сиз да тоо деп талай жазгансыз термелерди. Жашыңыздан үйрөнгөн агамсыз го жан дүйнөсүн кыргыздын эмдегендин ай. Бали, бали. Турат Жумаев. Тоолордуң ырда дегендей, бобоң инимдин уксам кеңешин. Дүбүртүң менен таң калтып, тим эле дүргүттүң элдин денесин. Элимдин элжиреткен жүрөгүн, карачың Элмирбектей элесиң. Бирок колумдан өскөн сен элең, карачы коркпостон ырды төгөсүң. Каалагандай салгының буюрса, сен дагы айтканыма көнөсүң. Көнөйүн, көнөйүн. Анан жарың бар кен нерселердин баарысын эмнелең ушинтип жарнамалай бересиң? Тоо десең тоонун ырдайлы, калкым тоо менен кыргыз киндиктеш. Тоо барда кыргыз карачы кайгы муну муңун билдиртпес. Тиги кырандар менен жашашып, кыргыздар кыр току менен ийиндеш. Анан тоо жөнүндө термең айт деди, инимең айт десең айтып берейин. Мисалы, жарадар болсо бабалар, жалбырак жаап айыктырган эмеспи, сыркоолосо балалар. Кереметтүү тоолордо карачың эмделчү сонун даба бар. Баарыңарга айтайын, бир мисал айтам, караңар. Аластатып апалар айыктырган бүт тартты, ал жерден чыккан дабалар. Аңкыган жытың арчанын алып салган дартыңды, карачың операцияга барабар. Азыр жашайбыз жашооң ар кандай, баарыбыз жасалма жашап жүрөбүз, жасалма чулгап алгандай. Кечке эле камала бербей калаага, тоолорго дагы чыгалы карачы, тоолорун толкутуп турат майрамдай. Кар тоолор менен сырдашсаң тим эле жаныңа үмүт жангандай. Сергип бир бассаң абада, сергитет чыны дүйнөңдү, тим эле капельницаң алгандай. Богу тамчылар биздин айыктырып жатпайбы, каныңа тамчың алгандай. Ал эми коктудан сонун жел келет, буга кайыңдар минтип термелет. Аккан суу менен сырдашсаң, алар да бизге дем берет. 60 психологдон бизге аккан суу кандай дем берет? Көркөмдүү жашыл тулаңы, бул жерде жүгүрөт козуң улагы. Эй, мен сиздерге бир идеяң айтайын, эгер жакса баарыбыз колдоп чыгалы. Камалбай жалаң калаада, жалаң тоолор менен сырдашып тоо терапия кылалы. Толтурбай, эй, дарыкананы келгиле, тоолордо дарыланалы. Ой, тең тушум Нур Султаным тийишкенде мен тема кылып койчу элем жан жарымды. Маркаясың, байекең, эмин эле мактай бересиң, мактай берет экенсиң деп алганыңды. Анан азыр жарнама кылдың дейсиң, жагың жанып бөтөнчө сайрадыңбы? Сен азыр жашың өтүп түшүнбөйсүң, азыр мен иштеп жүргөн тармагымды. Жараткан буйруп жашыңызга барган кезде сиздей жарнамалап калайын балдарымды. Тоода айтыш десе кыргыз толот экен, акынга алаканын согот экен. Анча мынчаң акындар азил айтып, көңүл кушун көтөрүп коет экен. Кара курсак ашказан тойгон менен көкүрөк жакшы сөзгө тоет экен. Эй, анан тоонун дагы төбөсү болот экен, силердей элдин дагы төрөсү болот экен. Кайсың эл тоону сыйлап аздек десе, башына батмандай бак конот экен. Ай, эй, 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 эй. Эми акындар кыскараак бир сайраса экен, жакшылар жакшылыкты жандаса экен. Бизге чейин акындар бүт он алышты, айт тириликтен упай дегенди албаса экен. Упай сурай берип бүгүн акындарың калыстарды капа кылып салбаса экен. Башкаларга көтөрүлгөн ондоруңар биз бүткөндө түгөнүп калбаса экен.